Balık çarbası canı önüüp kiratkan tarmak. Anı jöngö saluuda bir top köygöylör bar. Alsak toyut maselesi. Al Kırgızstanda öndürülbögөндүктөн çet өлкөлөрдөн кымбат баада сатып алууга туура келет. Бирок сатуучу 25 тоннадан жогору сатат. Ал үчүн өлкөдөгү майда балык чарбалары биригип буйрутма бериши керек. Алганга мүмкүнчүлүк кыйын болот да майда дыйкандарга. Ошо жагынан ошол эме болот, тем более чет өлкөдөн бир баа вагонго туралап туруп берет. Çoğun bir maşineye turalap berbese, 5 tona, 1 tona deyken alıp kele albayız. O şocağından biz kustarın, malak kustarın da atmayız. O şol barız uyuşup, bir kooperatif uyuşturabız. Ölkö boyunca bul tarmakta alektengen 194 balık çarba bar. Akılkı 3 yılda atılgan bağıtta hareketlenüünü kaalagandardın sanı özkön. Sebebi balıkta tamagaş rasyonunu aralaştıruunun körsötkücü jogorlagan. Alsak 10 yıl murun 400 gram ganak paydalanılsa azır 10 esege özkön. Tağırağı bıltır 5134 tonna öndürülse bıyıl 10320 tonnağa jetken. Bizdin Kırgızstandıktardın fizyologiyalık norma dağı talaptarga jetkide gülün döndürüş üçün bizge 50 000 tonna balık produksiyası керек. Ал эми биздин Кыргызстандагы болгон көлмө, көлчөлөр жана сууларды эсептегенибизде биз 100-150 000 tonna балык продукциясын кенен өндүргөнгө чоң мүмкүнчүлүгүбүз бар. Буга чейин өлкөдө балыкка атайын жем чыгарылган эмес. Көйгөйдү чечүүгө алгачкы кадамдар башталды. Айтсак, Ысык Атада балык тоютун сатуучу ишкана ачылды. Жеке менчик компания Maximum Fish деген ачышты. Люксембург Ысык Ата айылында Кудай бүйрүсө июнь айында дагы бир чарба ачылат. Бирок жалпы өндүрүшү көлөмү аз эле 3000 тонна. Өкөнүкү тең тегереги 3000 тонна да болот. Кыргызстандын потребностун 100% жаба албайт. Чет мамлекеттен келет. Эми бирок бул башталышы деп айтсак болот. Бириккен Улуттар Уюму 2022 жылды эл аралык майда балык чарбасы жана аквакультурасынын жылы деп жарыялаган. Муну менен аталган тармактагы көйгөйлөрдү чечүүгө жардам берүү максат. Ал эми Кыргызстанда балык чарбасын өнүктүрүү менен ички дүң продукцияны көтөрүп, тамагаш коопсуздугун камсыздаса болот. Мы, конечно, не можем конкурировать с Москвой, Биз албетте Россиянын балык өндүрүүсүнө атандаша албайбыз, бирок Кыргызстандагы балыктардын да артыкчылыгы бар. Себеби бизде тоодон аккан таза сууларда чоңойгон балыктар бар. Мисалы Карель шараккан таза муздак сууну жактырат. Андыктан бул сорттогу продуктуну өндүрүүгө потенциал бар. Мындай мүмкүнчүлүк коңшу өлкөлөрдө жок десем болот. Балык чарбасында ветеринардык иштерди жүргүзүү негизги көйгөйлөрдүн бири. Себеби менчик чарбанын көбү эрежелерди сактабайт. Мындан улам министрлик менен БУУнун азык-түлүк жана айыл чарба уюму эрежелерди иштеп чыкты. Анда балыкты дарылоо, диагностикалоо, көлмөнү туура даярдоо, профилактикадан өткөрүү жумуштарын туура жүргүзүү үйрөтүлөт. Анара Мамбетқадырова, Бақыт Қиязов, ЛТР, Бишкек.